Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Биз республикалык штабтын пресс борборунда брифингти баштап жатабыз. Республикада канча уюмду жашыл зона деп эсептесе болот? Кайсы уюмдар жамааттык иммунитеттин 70% чегине жетти? Бул суроого Бишкек шаарындагы мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгеринин орун басары Раскулбекова Айнагүл жооп бермекчи. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг про Центр республиканского штаба. Сколько организаций республики можно считать зелеными зонами? Какие организации достигли 70% порога для коллективного иммунитета? На этот вопрос ответит заместитель главного врача ЦГСН Раскулбекова Айнагүл. Вам слово. Спасибо. Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угуучулар. Бир сутканын ичинде 21 сентябрга 2021 жылы Борбор калаабызда 53 жаңы коронавирус учуру катталды. Анын ичинен 26 учур лабораториялык жолу менен тастыкталгандар жана 27 учур клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган пневмония түздү. Бишкек шаарындагы райондор боюнча 36 учур катталды. 1-Май району 19, Ленин району 8, Свердлов району 5, Октябрь району 4. Башка аймактан келип медициналык жардамга кайрылгандар 15 учур түздү. Оорунун симптому менен кайрылгандар 53. 53-тün ичинен ооруканага жаткырылгандар 26, үй шартында дарылангандар 27. Бишкек шаарынын мэриясы коронавирус жугуштуу оорусунун төмөн катталганына карабай, алдын алуу чараларын так өз учурунда аткарууңуздарды суранат. Врачтар күн сайын коронавирус менен ооруган миңдеген бейтаптарга COVID-19 диагнозун коюшат. Эпидемияны токтотуунун бирден бир жолу бул эмдөө аркылуу калктын иммунитетин калыптандыруу. COVID-19 пандемиясы адамзатка жугуштуу оорулардын канчалык коркунучтуу экенин жана мындай учурларда вакцинанын натыйжасын жана кадимки жашоого кайтуунун жалгыз үмүт экенин далилдеди. Коронавирус оорусуна массалык эмдөө дүйнө жүзүндө жүргүзүлүп жатат. Дүйнө жүзү боюнча 100 миллиондогон адамдар аман калуу бактысына ээ болушту. Эмдөөлөрдүн жана вакциналардын ийгиликтүү өнүгүшүнүн аркасында илим адамзат тарыхындагы көптөгөн жугуштуу ооруларды жеңди. Эмдөө адамзаттын тарыхындагы коомдук саламаттыкты сактоодогу эң чоң жетишкиндиктердин бири. Жыл сайын миллиондогон доза вакциналар колдонулат жана вакциналардын алдын ала турган улуттук программалардын ийгилиги алардын коопсуздугуна жана эффективдүүлүгүнө жараша болот. Вакциналар ден соолукту чыңдайт, башка медициналык жардамдан айырмаланып, дени сак адамдарга иммунитетти бекемдейт. Вакцина эффектүү жана кеңири спектрге ээ. Алар жеке адамдарды, жамааттарды жана бүтүндөй улуттарды коргойт. Вакцинаны организмге кирип, адам эмделген учурда иммундук система антителолорду иштеп чыгара баштайт жана адамга спецификалык иммунитетти пайда кылат. Организмде иммунитет пайда болгондон кийин ооруну жуктуруп ала турган болсо, анда ал өөрчүбөйт же жеңил түрдө өтөт. Жамааттык иммунитет качан адам эмдөөдөн өтсө, алар максаттуу оорудан корголот. Иммундук системасын начарлаткан, мисалы рак оорусу же ВИЧ оорусу, медициналык шарттары бар же вакцинанын айрым компонентине жогору аллергиясы бар адамдар кээ бир вакциналарды ала албай калышы мүмкүн. Бул адамдар эмдөөдөн өткөндөрдүн арасында жашаса дагы эле корголушу мүмкүн. Коомчулукта көптөгөн адамдар эмдөөдөн өткөндө козгогучтун таралышы кыйын. Анткени кездешкен адамдардын көбү иммунитетке ээ. Ошентип, башкаларга эмдөө канчалык көп болсо, вакциналар менен корголбогон адамдар коркунучтуу патогендерге таптакыр дуушар болбойт. Бул жамааттык иммунитет деп аталат. Жашыл аймакка 70%дан жогору эмделгендер кирет. Бишкек шаарындагы медициналык кызматкерлер арасында коронавирус инфекциясына каршы бардык үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда 70%дан жогору эмдөө алган мекемелерди айтсак болот. Булар студенттик поликлиника 99%, ал эми үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда 17-чи борбордо 95%, 7-чи борбордо 91%, 16-чы борбордо 87%, 9-чы борбордо 88%, жана Октябрь район медиктери 81%дан 98%га чейин эмделди.
Ал эми мугалимдер арасында Ленин жана Свердлов райондук билим берүү боюнча мекемелерде 76%-дан 92%-га чейин эмделгендер камтылды. Жалпы Бишкек шаары боюнча мугалимдер 79%-га эмделди. Тарбиячылар 93%-га, тарбия жардамчылары 49%-га, муниципалдык кызматкерлер 68%-га. Биздин максатыбыз вирустун адамдан адамга өтүшүн токтотуу. Бул албетте жапырт эмдөө аркылуу гана болушу мүмкүн. Урматтуу кыргызстандыктар жана коноктор, ар бириңиздердин жана жакындарыңыздардын саламаттыгы өз колуңуздарда. Ден соолукта болуңуздар. Доброе утро, уважаемые сограждане. На 21 сентября за сутки по городу Бишкек зарегистрировано 53 случая коронавирусной инфекции. Из них лабораторно подтвержденных 26, клинико-эпидемиологической пневмонии 27. По районам города зарегистрировано 36 случаев коронавирусной инфекции. По Первомайскому району 19, по Ленинскому району 8, по Свердловскому району 5 и по Октябрьскому району 4. Обратились за медицинской помощью из других регионов республики и взяты на учет 15 пациентов. С симптомами за сутки обратились 53 пациента. Были госпитализированы в стационар за сутки 26 пациентов и получают амбулаторно на дому лечение 27. Самообращением обратились 45, как контактные были обследованы и выявлены ПЦР положительные 8 пациентов. Мэрия города Бишкек, несмотря на снижение количества зараженных, рекомендует выполнять все мероприятия, направленные на борьбу с коронавирусной инфекцией. Ежедневный диагноз COVID-19 медики ставят тысячам пациентов, которые болеют коронавирусом. Единственный способ остановить эпидемию – это сформировать коллективный иммунитет у населения с помощью вакцинации. Вакцинация – это простой, безопасный и эффективный способ предотвращения заболевания. Вакцина подготавливает организм в борьбе с возбудителями той или иной инфекции, заставляет нашу иммунную систему, во-первых, распознать врага, во-вторых, произвести антитела, чтобы научиться с ним бороться, вырабатывать иммунитет. К сожалению, вирус COVID-19 имеет способность мутировать, видоизменяться. Некоторые мутации могут приводить к изменениям характерных особенностей вируса, таких как механизм передачи вируса. Может распространяться быстрее или степень тяжести может вызвать более тяжелые заболевания. Поэтому вакцинация является единственным надежным способом остановить передачу вируса, вызывающего COVID-19, и достичь коллективного иммунитета, защитить себя и своих близких. Коронавирус опасен для людей с хроническими заболеваниями, поэтому во всех странах рекомендовано в первую очередь людей с хроническими заболеваниями, как сахарный диабет, сердечно-сосудистые заболевания и другие хронические заболевания легких. Вакцинация – одно из величайших достижений общественного здравоохранения в истории человечества. Используемые в национальных программах иммунизации, вакцины считаются безопасными и эффективными при правильном использовании. Ежегодно используются сотни миллионов доз, и от них, их безопасности и эффективности зависит успех национальных программ по борьбе с заболеваниями, предотвращениями с помощью вакцин. Вакцины способствуют укреплению здоровья. В отличие от многих других видов медицинской помощи, они помогают здоровым людям остаться здоровыми, устраняя основное препятствие на пути развития человечества. Вакцины имеют широкий спектр действия. Они защищают отдельных людей, сообщества и целые народы. Когда вакцина попадает в организм и человек вакцинируется, иммунная система начинает вырабатывать антитела, и у человека развивается специфический иммунитет. Коллективный иммунитет – это когда человек приходит в вакцинацию, он с большой вероятностью будет защищен от целевого заболевания. Но не все могут быть вакцинированы. Люди с сопутствующими заболеваниями, которые ослабляют их иммунную систему, например, раковые заболевания или ВИЧ, или у которых есть тяжелая аллергия,
на некоторые компоненты вакцины могут быть не в состоянии пройти вакцинацию с определенными вакцинами. И эти люди все еще могут быть защищены, если они живут среди тех, кто вакцинирован. Когда многие люди в обществе вакцинированы, патогену трудно циркулировать, потому что большинство людей, с которыми они сталкиваются, имеют иммунитет. Таким образом, чем больше вакцинируются люди, тем меньше риск того, что люди, которые не могут быть защищены вакцинами, вообще подвергнутся воздействию опасных патогенов. Это называется коллективным иммунитетом. Зеленая зона включает более 70% вакцинированных людей. В Бишкеке среди медицинских работников 70% охвачены все центры семейной медицины. По некоторым центрам семейной медицины вакцинированы до 95%. Например, поликлиника студентов 99%, центр семейной медицины 11, 95%, ЦСМ 7, 91%, 16, 87%, 9 центр 88% и центры семейной медицины Октябрьского района от 81% до 98%. Среди учителей в образовательных учреждениях Ленинского и Свердловского районов сотрудники провакцинированы от 76 до 92%. По городу Бишкек в целом учителя провакцинированы на 79%, воспитатели детских садов 93%, технические персоналы, младшие медперсоналы на 49%, муниципальные служащие на 68%. Наша цель – остановить передачу вируса от человека к человеку. Это, конечно, может произойти только путем массовой вакцинации. Берегите себя, своих близких и будьте здоровы. Түз эфирде ЛТР, КТРК, Алатау 24, Пирамида, 5 канал, ЛФМ радиосу, 1 радио, ЛТРдин YouTube каналында жана Facebook баракчасында көрө аласыздар. Саламатта болуңуздар. Берегите себя и своих близких.